Көрүүчүлөр, мен силерге бүгүн Energy Max компаниясынын кереметтүү продукциясы боюнча бөлүшкүм келип. Кереметтүү продукция L-аргинин, өмүрдүн ачкычы деп аталат. Өмүрдүн ачкычы төрт түрү бар: гвоздика майы менен бар, кара зире майы менен бар, гвоздика майы менен бар, кара зире, гвоздика аралашкан майы менен бар. Ушул L-аргинин көптөгөн ооруларга пайдасы тийип жатат. Азыркы учурда L-аргинин тилдин алдына тамгызганда эле ошол замат иштей баштайт, канга иштейт, кандан керексиз заттарды жок кылат дагы, керектүү азыктарды камтып калат. Мунун составында белок бар, аминокислота бар. Ошондой эле тамгызган замат, мындайча айтканда, жалпак тили менен айтканда, өмүрүбүздү узартат, организмибизди жашартат, келбетибизди жашартат. Бул көптөгөн ооруга пайдасы бар үчүн, мынакей L-аргинин, мынакей мен сиздерге сунуштап жатам. Тамгызганда эле кан аркылуу баардык, мисалы үчүн, канды циркуляция кылып, кандын жүрүшүн, жүрөк кан тамырынын жүрүшүн жакшыртат дагы, биринчиден, баштагы мээдеги кан тамырды иштешин жакшыртат, циркуляция кылат, баш мээдеги тромбторду жок кылат. Ошондой эле көздүн катарагын жок кылат, көздүн көрүүсүн жакшыртат, кулак угуусун. Эгерде гайморит болуп ооруган болсоңуз, гайморит оорусунан айырыласыздар. Тамак ооруса, тамакка жакшы, ангинага жакшы айыктырып жатат. Сөөк муун оорулар менен ооругандарга сөөктөргө сыйпап, сыбап койсоңуздар, жакшы жардам берип жатат. Ошондой эле, мисалы үчүн, гинекологиялык жактан жабыркаган айымдарга жакшы результаттарын берип жатат. Эркектердин аденома простатиттерине жакшы жардам берип жатат. Гепатит, цирроз печень, ошондой эле кан тазалаган үчүн ушундай оорулардын көптөгөн жыйынтыктарын биз алып жатабыз. Рахмат сиздерге, баарыңыздарга, ушу көңүл бурганыңыздарга. Мындан аркысын дагы маалыматты толук алам десеңиздер, менин төмөнкү телефонума байланышсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.